Азыр канча адам болуп иштетесиңер? Азыр биз. Мен эжемин анан сиңдилерим. Он болуп калат да, балдары, анын кичинеке балдары да сайышат. Ошо жашаган жериңерди айтып кетсеңер. Жашаган жерим азыр ушу мен ушу калыс ортого келген 8 жыл болду, ушу калыс ортого келгенден баштап эле ушу мен иштеп келатам. Үйдө иштебейм да, балам менен үйдө болду эле, ушу менен сол эле чыгып келатам. Мисалы үчүн бир жашаш канча күн кетет? Мореки саймасы бир өзүнө эле могундун сайышы үчүн бир күн убакыт кетет. Саймасына элечи аябай мында көп убакытты талап кылат. Анан тигилиши бир күндүк талап болуп калат да. Саймаларды сайып алабыз, бичип туруп анан булардын иштерин иштейбиз. Иштегенде бул иштер машинеге кетет да, машинеге иштейбиз. Анан сыртынан баардыгы бириктирип келет да, кол менен тигебиз да, көбүнчөсү кол менен. Жарайт айтып кетсең.